Ала качуу бул кыргыз элинин каада салты же руханий дөөлөттөрүнө кирбейт. Бул чыныгы кылмыш иши болуп эсептелет. Адамдарды күч колдонуу, зордук көрсөтүү аркылуу өзүнө аялдык алуу, нике кыйдыруу, үй бүлө түзүү, мына ушундай кыйноо жолу менен үй бүлө түзүүгө жасаган аракет болуп саналат. Бул кылмыш иши болуп саналат. Кыргыз элинде мындай болгон эмес, Кыргызстанда да болгон эмес. Анан эми мына Айзаданын өлүмү. Айзада өзү 27 жаштагы мончоктой болгон кыз. Муну болсо бир зөөкүр күч колдонуп, таламанын тал түшүндө коопсуздук шаар деп долбоор ишке ашып аткан ошо Бишкек шаарынын чок ортосунан ошо Медерево көчөсү менен Тыныстан кесилишинден кармап кетти. Ошол жерде кармап баратканда мына видеодон көрдүк, канча адамдар машиналар өтүп атат, адамдар өтүп атат, кызды күч колдонуп машинага салып атат, карап туруп адамдардын баардыгы кайдыгер болуп атат. Эч ким сизге жардам берген жок. Ошондо кыз кыйкырып түшүрүп атканда келип адамдар бошотуп калганда же жардам бергенде же ошо көмөк көрсөткөндө кыздын өлүмү болбой калат эле. Ошон үчүн баардык адамдар кайдыгербиз бар. Кайдыгерликке жол берип атабыз. Айрыкча балдарды уурдап кетерде, жаш балдарды, кыздарды уурдап кетерде, мына эч кандай коргонуусу жок адамдарды, оорулуу адамдарга кол салганда мына ушундай кездерде биз жардам беришибиз керек эле. Ал эми мына коопсуз шаар болуп атат. 5 апрелде анын видеосу чыгып атат. Кантип салып аткан боюнча машина номеру белгилүү болуп атат. Анан биздин коопсуз шаар дегенде только эле ушул налогторду гана чогултуп калабыз биз. Налог чогултуш эмес, адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча. Камералардын баардыгы мына кыздын уурдап бараткан адамдардын баардыгынын өңү көрүлүп атат, машинесинин номеру көрүлүп атат, адамдар белгилүү болуп атат, канча киши аны күч колдонуп машинага алып түштү. Ушундан кийин ошон замат изин суутпай артынан барып кармап жазасын бериш керек эле, камап. Ошентип кызды куткарып алыш керек эле. Адамдын өмүрүн сакташ керек эле. Бирок тилекке каршы адамдын өмүрү сакталган жок. Мончоктой болгон кыздын өмүрү кыйылды. Анан биздин укук коргоо органдары бар, милициялар бар. Анын ичинде канча отделдер бар, канча миңдеген адамдар иштеп атат биздин укук коргоо органдары. Алар эмнени карап отурат? Каякта карап отурат? Эгер биз кичинекей мончоктой кыздын өмүрүн сактай албаса, аны видео көрсөтүп турса, бүт баарды көрүнүп турса, кимдер алып кетип атканы белгилүү болсо, анан ушул кыздын өмүрүн сактай албагандан анан биздин укук коргоо органдары каякта карап отурат? Алар ошон үчүн айлык алып атат. Биз олорго ишенип берип атабыз. Өзүбүздүн биз налогтон төлөп атабыз ошолорго. Тиешелүү мамлекеттик имараттарды берип атабыз. Укуктарды берип атабыз. Бүт айлыктарын төлөп берип атабыз. Аларга тиешелүү укуктары берилип атат. Мына ошолор тиешелүү чараларды көрүш керек эле. Министрдин намына дагы айтылып аткан сындарды биз туура түшүнүшүбүз керек. Министр дагы жаңы келгенден кийин жаңы күч менен ошолор оперативдүү турда иштеп, ошонун жүзүн ачып, кылмышкерди кармап, кызды бошотуп алыш керек эле. Анан мына ушундай чаралар көрүлбөгөнү өтө өкүнүчтүү. Ошон үчүн премьер-министр, президент мына ушул ишти мына президент азыр жакшы кайрылуу кылды элге. Ушул ишти өзүм көзүм алгам деп Садыр Нуркожоевич айтты. Мен ойлойм, премьер-министр да мына бүгүн пикетке чыккандардын алдына чыгып жакшы сөз өзүн сүйлөдү. Тилекке каршы министр да чыгып коюш керек болчу. МВДга барганда министр эмне үчүн чыгып койбойт? Майда чүйдө кызматкерлерин чыгырып, алардын кандай сүйлөп атканын түшүнгөнү жок. А министр чыгып түшүндүрүп, мына мен өзүм аягына чыгам деп койсо, бул да чоң сый болуп калбайт беле. Элдер ошол жерде пикетте турганда министр чыкпай койгондор өкмөттүн алдына барды. Эгерде министр чыгып келгенде, министрди угуп туруп ошол жерден тиешелүү сындарын айтып тарап кетмек. Ошон үчүн жалпы кыргызстандыктар ушул ала качуу, бул кылмыш, ушуга каршы жалпы баарыбыз бир адамдай күрөшөлү.